30 күн ичинде 8 миллиондон ашык интернет колдонуучу Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин Журналистика жана коммуникация институтунун «Баласагын ТВ» телестудиясынын Инстаграм баракчасындагы контент менен таанышты. Бул баракча кыска убакыт ичинде телефон колдонуучуларга маалымат таратуучу жаңы медиа аянтчага айланып, коомдук саясий, эл аралык жана маданий жаңылыктардан тартып күнүмдүк аба ырайы тууралуу билдирүүнү үзгүлтүксүз жарыялап келет. Контенттин негизги бөлүгүн Кыргызстанда жана дүйнөдө болуп жаткан окуялар түзөт. Мындан тышкары, университеттин ичинде уюштурулган ар түрдүү иш чаралар коомчулукка кеңири жайылтылып, студенттер үчүн практикалык тажрыйба алууга жакшы мүмкүнчүлүк болуп келет. «Баласагын ТВ» баракчасынын аудиториясы Кыргызстандын аймагы менен гана чектелбейт. Өзбекстан, Казакстан, Россия жана башка өлкөлөрдө жашаган боордоштор дагы катталып, ар дайым пикир калтырып турушат. Баракчанын негизги максаты — болочок журналисттер маалыматты стандарттардын алкагында даярдап, нормаларга жооп бере тургандай кылып элге жеткирүүгө тажрыйба топтоо, замандын талабына ылайык рилс форматында кыска жана так кылып даярдоого үйрөнүү болуп саналат. Эске салсак, мындан 2 ай мурун институттун эл аралык журналистика бөлүмүнүн биринчи курсунун студенттеринин алгачкы видеолору чыга баштаган. Кыска убакыттын ичинде 20 миңге жакын катталуучу топтоп, ай сайын 8 миллиондон ашык көрүүчү таба алды.